Assalamu алейкум, урматтуу Талас тургундары, мекендештер, мен сиздерге Карабой айылынан пол подвалный чоң там сатыкка чыгып жатат. Ушул тамды тартып берем. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Үйдүн ээси менин жанымда турат. Ассаламу алейкум. Үнүңүздү катыраак чыгарып, мен сизге суроо жооп кылып турам. Так маалыматты элге жеткиликтүү кылып тартып берели анда эмесе. Менин жаныма жакыныраак басыңыз. Бул участогунан баштайлы. Участок канча сотик? 15. 15 сотик. Туугандар, караңыздар, айылдарда кандай береке бар да. Участоктор 15 сотик. Огородчаны биринчи тартып берейин, андан кийин үйгө кирели. Бул жакта суу кенен болуш керек, Суу кенен. Башыда эң башысы. Эл башы болгончо суу башы бол деп бекер айтпаса керек. Мынакей туугандар, суунун башы аба таза. Мынакей караңыздар. Алмалар баары жетилип турган кез экен, Алмалар жетилип тур. Коро сарайлары менен, Коро сарайларын азыр артында тартып берели. Анда эмесе, мына үйдүн арт жагынан көрүнүшү туугандар. Чоң там, айнектерин баары пластик. Анда эмесе үйдүн ичине кирели. Бул кызыл китептери баары жайында, Жайында. Болжол менен 9-га 10 дедиспи? Ошондо 90 асты үстү менен 180 квадраттын айланасында мына ушундай там Карабойдон сатылып жатат. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына кирдик туугандар. Киргенде эле оң жактан баштайлы. Бул оң жакта спальня экен. Мынакей кумчубак. Караңыздар, апак болуп. Негизинен ушундай кумчубакка жетпейт туугандар. Андан бул жакка кирет экенбиз. Киргенде бул жери холл экен. Холдун узун турасы менимче 7-ге 4, Мына ушундай киргенде эле холл экен. Оң жак бети зал экен, Мынакей зал. Бул размери бул да ушундай экен, 4-кө 7, 4-кө 7. Болжол менен 4-кө 7. Айнектерин баарын пластик кылып койгон экен. Паровой отопление от менен, ток менен дагы иштейт, Ток менен. Подвалга түшүп баратабыз. Бул эшик эмне? Душ туалет кылганга бодойм, Кылган адам орун. Душ туалетке атайын орундук бар экен. Бул жагы подвалдагы спальня десек болот экен, Жайдын күндөрү билесиздер, жертөлөө бая салкын болот. Ушул жакта да жайдын күндөрү подвал жакка кирип кетиш керек экен. Бул жагы эмне? Топка. Бул жагы топка, бул жакка да жайдын күндөрү чай ичет экенсиздер, Чай ичет. Сонун экен, жайдын от жага турган жер, жайдын күндөрү салкында ушул жакта чай ичүүчү атайын бөлмө экен. Бул жакта кладовка экен. Мынакей. Подвалдан дагы астына кирип кетет экен, Алма, банка сактаганга, картошка сактаганга дагы ылайыктуу жер экен. Мына үйдүн ичи ушундай экен туугандар. Биз азыр анда эмесе сарай жактан тартып берели. Сарайга бул жактан киребизби? Эң жактан кирип бар. Янында. Эки эшик экен, бул жактан дагы тиги жана топка жакка кирип кетүүчү. Чага турган жагы ушакта, ушуядан киребиз. Ушуя менен да кирсе болот экен. Үйдүн ичи менен дагы кирсе болот экен. Бул жагы топка. Топкалар эле очоккана иштейби? Очокканалар бар. Иштейт. Очокканалар. Бул жагы эмне? Ягы скалатын, аркы берке коёбуз. Бул жагы склад экен. Бул жагынан да кирип келсе болот экен. Сарайлары мынакей өзүңүздөр көрүп аткандагыдай үстүндөгү чөп жыюучу сеновалы менен навести менен. Бул жак кышкы сарайлар го дейм, Мынакей кышкы сарайлар. Кой байлаганга, уй байлаганга. Бул жакчы? Уй. Уйкана экен, Кышкы уйканалар. Бул жактар койганабы? Койгана берке. Сап. Сау. Мал. Бул жактар койганабы? Койгана экен, Кышкы уйканалар. Бул жактар койганабы? Койгана. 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 Койгana. Койgana. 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 Койgana.
Мынакей жайкы малкан экен, уй байлоочу, кой байлоочу жактары. Биянанан ары чыгып кетсе болот экен, мына бүт декатаж сеновалар менен. Бул сарайлардан адашып кетесиң го? Адашып кетесиң. Кыскасы туугандар, мынакей айылга келем десеңиздер, келип мал бакканга дагы бардык шарттары бар экен. Тоокана бар. Нар жагы тооканабы? Мен адашып кеттим, каяктан чыкчу элек. Бияка эле кетип баратам, жагынан кетет экенбиз, Мына туугандар, айылга келип мынакей жашасаңыздар болот, бардык шарты менен. Огороддун кененин көрүп атасыздар. Тооканасынан бери даяр. Анан тууган сен айтып атат элеңиз да, жанагы жери менен депчи? Жери менен. Ошол жери канча? Канча гектар жери? Жерби? Жери тиягы 1,5 гектар, биягы өзү иштелип турган жери 60 сотик да. 60 сотик чөп, дагы 1,5 гектар. Чекези менен курчалганы менен 1 гектардай болуп калат өзү. 1 гектардай болуп калат. Эми бул азыр барып немени тартып беребиз, туугандар, мен видеонун аягына кошуп коем азыр. Бул баасын айтыңызчы, баасы эмне болуп атат, баасын? Баасын 3 миллион деп атабыз общий баарынча. Сом менен 3 миллион, жанагы 1,5 гектар, жалпы 2,5 гектар жери менен 3 миллион. 3 миллион сом менен. Кандай варианттар бар? Вариант там болсо көрөбүз. Таластын ичиндечи. Талас ичинен там болсо көрөбүз. Алмашканга варианттар бар. Немечи, рассрочкага көбүнчө сурап калышат да. Рассрочкага деле болот. Рассрочкага деле сүйлөшсө болот. Унааларга алмаштыруу. Унаага алмаштыруу. Варианттар бар, Варианттар бар. Кыскасы туугандар, мынакей ушундай атайын айыл жергесин эңсегендер дагы жок эмес. Таза абада, таза суунун башында мал иштетем, жер иштетем дегендер үчүн бул үй менин оюмча сиздерге бир ыңгайлуу болот деген ойдомун. Варианттарына жакшы коюп жатат. Соодалашсаңыздар дагы түшөт туугандар. Охо, бул жак керемет го, Мынакей туугандар, жанагы айылдын четиндеги 60 сотук беле, канча эле? 60 сотук. 60 сотук ошол үйгө карайт экен да, мынакей беде. Экспорсет себилип турат, ушу бардык коргону менен 60 сотук. Караңыздар, үйдөн ушул айылдын четине чейин, жерге чейин 600 метрдин тегерегинде мына ушул үйгө тиешелүү ушул жерде жери бар. Дагы 1,5 гектар жерде отпойт белесиз, ал каякта? Ал өйдө жакта, жолдун жээгинде да. Ал жол жээгинде. Аркы жакта. Ошо баарын бириктирип кошкондо үйгө тиешелүү канча болуп калып атат? 2,5 гектар. 2,5 гектар жери деп аткан мынакей, ошонун 60 сотугу туугандар ушул жерде. Мына коозун караңыздарчы, коозун. Могу суу тим эле туп-тунук шаркыраган тоодон түшкөн суу го бул, Тоодон түшкөн суу. Мынакей туугандар, суунун башы караңыздар. Экспорсет кааласаңыздар картошка тиксе дагы сонун болот да, бул жактын жерлери жакшы да, капкара. Анан неме, тууган, вопрос да сизге суроо берейин. Мисалы үйүңдү албайм, жерди алам дегендер болсо кандай кылабыз? Аны өзүнчө сүйлөшөбүз да. Же бая үй сатылгандан кийин анан сатылабы? Мисалы үйөт элек бул жерлерди алам дегендер болсо кандай болот? Аны өзүнчө сүйлөшөбүз. Өзүнчө сүйлөшөсүз. Бирок желательно бая биринчи үйдү сатыш керек. Бая үй алам деген киши жери менен алам деп айылга бая жер иштетем деп келет да көбүнчө, туурабы? Мал карайын, жер карайын деп келет. Үйдү эгер жери жок сатылып кете турган болсо, анда булар сата берет, Үй сатыла электе жер сатам десе, сатпайт. Алам десе сатылбайт. Азырынча бул жерлер сатылбайт экен, караңыздар, сонун жерлер. Берки 1,5 гектар жерди тартып бербей эле коелу, ал жакта неме, бул жактын жерлеринин баары эле кара топурак болот. Картошка айдасаңыздар дагы, буудай, фасоль деле болот атабы бияка? Фасоль болот, айдашып отур фасоль. Мынакей бул кышында нон баары эле жайыт болот да. Жайыт болот. Тоонун аркы өтүп жайыт болот. Тоонун аркы өтүп да, мына туугандар. Ушул жака келип, таза аба, суунун башы, мындайча айтканда, мал багам, жер иштетем дегендер болсо, мынакей ушул тамды жери менен көрүңүздөр.